Эң жогору ушул стимул деген обменкада болуп атат доллар. Кутмандуу күнүңүздөр менен ассаламу алейкум урматтуу курс валют көрөрмандары, биздин каналдын катталуучулары, жалпы саламатсыздарбы? Бүгүн 28 апрель 2026 жыл Бишкек шаары алдыда Моссоветтен сиздерге курс валютарды көргөзүп беребиз. Сиздер баягыдай эле тырс лайктардан басып көрүп туруңуздар. Анда эмесе курс валют кандай болуп атат дегендерге көргөзүп беребиз туугандар. Биз менен болуңуздар. Мынакей бул жакта деле бар обменка, бирок бул жакта ылдыйраак да, ба эмесич курс ылдый төмөн болот. Биз эң популярдуу болгон Моссоветтен көрсөтөбүз. Биз менен болуңуздар. Сиздер үчүн барып көргөзүп беребиз. Андыктан колдоп туруңуздар. Туугандар, обменкада доллар 87 сом 40 тыйын, евро 102 сом 50 тыйын, рубль 146, тенге 0.19 тыйын, тенге өсүптүр. Көрүңүздөрбү? Лир 2 сом 10 тыйын, юань 12 сом 80 тыйын, дирхам 23 сом. 3 обменка, 3 банкты көрсөтөбүз. Туугандар, биз менен болуп туруңуздар. Моссовет мынакей. Бул жакта өйдөрөк болот. Курстар. Айыл банк доллар 87 сом 30 тыйын, евро 102 сом 10 тыйын, рубль 114,5 тыйын, 1000 рубльыңыз 1145 сом, тенге 0.17,5 айыл банкта. Доллар 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом 50 тыйын, рубль 114,5 тыйын банкта, тенге 0.18,5 мынакей көрүңүздөр. Мына эң жогору ушул стимул деген обменкада болуп атат. Доллар 87 сом 40 тыйын, евро 102 сом 40 тыйын, рубль боюнча рубль 147. Бул жерде 1000 рубльыңыз 1147. 10.000 рубльыңыз 11.470 сом болуп атат. Туугандар, киши дагы көп ушул жерде. Башка жактарды бүт айланып көрсөттүк, ушул жерде жогору экен. Туугандар, бензиндин баасын билебиз. Партнер нефть 92 79 сом 40 тыйын, 95 84 сом 40 тыйын, 92 77 сом 90 тыйын, солярка 90 сом 40 тыйын экен достор. Мынакей Бишкек шаары 28 апрелге карады. Банк доллары бул жерде 87 сом 30 тыйын, евро 102 сом, рубль 114,5 тыйын, сату 119 тыйын, тенге 0.18 тыйын, юань 12 сом 40 тыйын, дирхам 23 сом 40 тыйын. Бакай банк. Ушу менен видеону жыйынтыктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Тапканыңыздарга береке берсин. Бишкек шаары, Москва Абдурахманов көчөлөрүнүн кесишинен обменкаларды жана банкты көрсөтүп бердик. Өзгөрүүлөр болсо сөзсүз түрдө көргөзүп беребиз. Андыктан каналга катталып, видеого лайк басканды унутпаңыздар. Биз менен болуңуздар.